Кандайсыздар? Жаңы платформага кирип жатам. Email, пароль, ушул паролду кайталап жазабыз. Бул жерге тийбейбиз, анан Sign up ты басып алабыз. Мына, достор, кирип алганыбыздан кийин ушундай жер ачылат. Бул жерде VIP 1 тарифи 64 доллар дейт. Бизде балансыбызда 50 доллар бар, ошондо үстүнө 14 доллар салып алат экенбиз. Биз азыр VIP 0 тарифиндебиз. Акча салыш үчүн, мынакей, бул жерди басып, анан бул жерден адрес алып, азыр акча которуп алабыз. Достор, акча түштү, азыр обновить этебиз. Мынакей, балансыбыз 64 болуп, бул жер VIP 1 жанып калды. Азыр эми киребиз дагы, бул жерди басып, задание аткарабыз. Мынакей, ошондо 2 доллар 80 цент иштеткенбиз 14 доллар салып. Азыр эми бул акчаны чыгарып көрөбүз. Акча чыгарыш үчүн, мынакей, Withdraw ты басабыз. Азыр бул жерлерди толтуруп чыгышыбыз керек. Минимальный акча чыгаруу 2 доллар 80 цент экен. Мына, достор, баарын толтуруп алдык. 2 доллар 80 цент дедик, бул жерге TRC20нын адресин койдук, бул жерге пароль жаздык. Эми Confirm ду басабыз. Мынакей, успешно кетти акча. Азыр бул жерде Финансы деген жерге кирип көрүп алсак болот, 14 доллар салынганы турат. Азыр бул жерде 14төн 37 мүнөт өткөндө 2 доллар 80 цент чыгарганыбыз турат. Мына, достор, 14төн 37 мүнөт өткөндө, ушул эле убакта автоматический биздин 2 доллар 80 центибиз биздин Trust Wallet кошелегибизге келип түштү. 250 сом болот экен. Мынакей, бүгүн 14төн 37 мүнөт өткөндө түштү деп турат. Акча ушул сайттан чыкты. Эми VIP тарифтери боюнча тааныштырып кетсем, 50 доллар бонус берет экен сайт. Өзүбүз 14 доллар салып алдык VIP 1ди алыш үчүн. Анан 2 доллар 80 центти бүгүн салып, акча депозитке, бүгүн эле 2 доллар 80 цент чыгарып алдык. Күндө ошондо VIP 1 тарифинде 2 доллар 80 центтен түшүп турат экен, сайт иштеп турса, албетте. Ал эми VIP 2 тарифи 124 экен. Мындан 50 долларды алып салабыз берген бонусту, анан калганын салып, күнүнө 14 доллар 80 цент иштейт экенбиз. VIP 3 тарифинде 224 экен. Мындан дагы 50 долларды кемитип алып салабыз, калганын салып, күнүнө 34 доллар 80 центтен иштейт экенбиз. Ал эми VIP 4 тарифинде 424 экен. Мындан дагы 50 долларды алып салабыз, калганын салып, күнүнө 75 доллар 80 центтен иштейт экенбиз. VIP 5 тарифинде 824 доллар экен. Мындан дагы 50 долларды кемитип алып салабыз, калганын салып, күнүнө 158 доллар 80 центтен иштейт экенбиз. Калган виптер менен да таанышып чыксаңыздар болот. Мынакей, VIP 10го чейин бар экен. Биз эң кичинекей гана тарифин сатып алдык. VIP 1де 50 доллар бонус берди, үстүнө 14 доллар салып, 64 долларга VIP сатып алып, бүгүн эле 2 доллар 80 центин чыгарып алдык. Ошондо биз VIP 1 тарифин алыш үчүн 14 доллар салдык. Өзүңүздөр көргөндөй, акча салып иштейбиз, ошондуктан риск бар, достор. Чоң процент менен дагы төлөйт, ошону да эске алыңыздар. Риск чоңураак дегенди түшүндүрөт. Ал эми дагы кошумча иштейм десеңиздер, албетте, команда түзгөнүңүздөр жакшы. Өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге үч линиядан акча түшүп турат: биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 2% түшүп турат. Бул сайттан азыр текшерип көрдүк, акчасы чыкты, азырынча төлөп жатат. Албетте, акча салып иштегендиктен риск бар. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Анан могу сандыкча бар экен. Эгерде артыңыздардагы адамдар 88 доллардан өйдө акча салса, бул жерди бассаңыздар, ушул сандыкча ачылып, ичинен бонус катары доллар түшөт. Анан бул жерден админи менен байланышсаңыздар болот. Мынакей, бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Биз, достор, эскертип кетейин, биз бул сайттан 50 доллар бонус алып, үстүнө 14 бонус алдык, үстүнө 14 доллар салып алдык, анан бүгүн эле 2 доллар 80 центтин иштеп алдык. Ушундай акча салып иштей турган сайт, ошондуктан риск бар. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Ашыкча акчаңыздар болсо гана иштеп көрсөңүздөр болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.